Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Ырчы, актриса Самара Каримова абдан шок абалда болуп турганын кабарлады. Ырчынын айтымында, аны өзүнүн эле тааныш эжелеринин бири абдан таң калтырган. Бул тууралуу ал пост жазды. Бүгүн бир кызык окуя болду. Кээде убакыт болгондо Инстаграм баракчама жазылган комментарийлерди окуймун. Негатив жазган сасык сөз ээлери кимдер экен деп аккаунтун ачсам, жалаң КТФ 0643 жана башка ушул сыяктуулар экен. Бир да сүрөтү жок. Кызыгып, бирөөсүн бир күчтүү программист акиме текшертирсем, бул жагы чатак болду. Телефон номерин, маркасын, өзүнүн оригинал аккаунтун чыгарып берсе болобу? Көргөндө чуркап келип: «Самарочка, алтыным, Самарочкам, сен кыйынсың», – деп көрүшкөн эжем. Кызыгып, өзүнүн аккаунтунан жазгандарды окусам, аябай мени мактап жазгандары да бар экен. Ал эмес, окуп отуруп мен уялып кеттим. Эми көрүшүп калсак кантебиз, өзүм уялып жатам кайра. Оозуңдан кандай сөз чыкса, сөздүн касиети бар, өзүңө чакырат дейт. Жакшы сөз сүйлөп жүргөндүн өзү жакшы. Бар болуңуздар, менин чыныгы көрөрмандарым. Пенде бизде пенде, деп жазып чыкты. Маалымат булагы: Аргумент kg.